Ассалому алейкум, Алам Кабар каналынын катталуучулары! 25 июнь 2020-жыл, Жалал Абад Келечек унаа базарындагы Деу, Матиз, Нексия унааларын, Тико унааларын көрөбүз. Баалар кандай болуп жатат? Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Мерседес Бенз, 93-жылы чыгарылган, 2,2 объем, бензин, 124 кузов, баасы 200 000. Ош областы, Кара Суу районунда турат. Эгер кимге жаккан болсо, экрандагы номерлерге чалып байланышыңыздар, баасын келиштирип алсаңыздар болот. Алгач ушул четтен баштап сиздерге бааларынан жеткире турган болсок, Деу Матиз, экинчи кузов, баасын 160 000 кеми бар деп турат. 2004-жылы чыгарылган, электропакет. 778 14 61 70 номерге чалсаңыздар болот. Коробка автомат, Кореядан келген экен. Көрүнүштөрү көрүңүздөр, жаккан болсо, чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Деу Матиз, экинчи кузов, кызыл түстөгү унаасын көрөбүз, достор. Сатуучусу ичинде отурат, сүйлөшүп көрөлү. Салам алейкум, канчада атасыздар? 110 000. Жылы кайсы? 2001-жылы чыгарылган экен, баасын 110 000 кеми бар деп турат. Мен сиздерге номер телефонун айтып кетемин, жаккан болсо, чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот, достор. Ну, ушундай запаскалар бар экен, казандары таза унаа десек дагы болот, достор. Номер айтып коелу. Номер 0999. 999. 48. 48. 18 75. 18 75 номерге чалсаңыздар болот экен. Алдыга жылып дагы көрөлү. Таза Матиз унааларынан, коробка автомат, Диамонд деп жазып коюптур, 2004-жылкы. Ассалому алейкум, канчада атасыздар? 200 000. 200 000 кеми бар деп айтылыш баасы болуп атат экен. 2004-жылы чыгарылган. 553 66 66 89 номерге чалсаңыздар болот. Сырткы көрүнүштөрү мына ушундай экен, достор. Деу Матиз, азыркы унаалар, таза унаалардын бири, базарда алдыңкы унаалар десек да болот. Баасын 180 000 кеми бар деп турат. Коробка автомат, 2004-жылы чыгарылган. 779 27 57 87 номерге чалсаңыздар болот экен. Ички көрүнүштөрүнөн дагы көрүңүздөр. Коробка автомат, электропакет, кожа салон. Экинчи кузовдогу Матиз унаасын көрөбүз. 2012-жылы чыгарылган, баасы 165 000. Номер телефондорун жазыңыздар, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Сырткы көрүнүштөрүн көрсөтөм мен сиздерге, жанында сатуучусу азырынча жок экен. Деу Матиз, үчүнчү кузовду көрөбүз, достор. Баасы 240 000 кеми бар деп турат. 2008-жылы чыгарылган, Европа, газ, бензин. Номер телефондор 773 04 04 02 номерге чалсаңыздар болот. Родной краска деп айтып жатышат, өзүңүздөр дагы байкасаңыздар болот, достор. Чалыңыздар, достор, жакшы унаалардын бири экен. Деу Матиз, экинчи кузов, 2004-жылы чыгарылган. Номер телефондору. Баасын канча дедик? 180 000. 180 000 кеми бар деп айтыш баалар болуп атат экен. Бир катар көрөлү сырткы көрүнүштөрүнөн. Ичинде кожа салон, коробка механика, 113 000 километр жүргөн экен. Жаккан болсо, чалып байланышыңыздар. Кореябы бул? Корея. Электропакет, төрт терезе, сиздерге айтып кетели. Деу Матиз, экинчи кузовдогу унаасын көрөбүз, достор. Коробка механика, Корея. 2003 жылы чыгарылган, баасын 145 000 сом. Баасы 552 61 00 01 номерге чалсаңыздар болот. Унаанын көрүнүштөрү жакшы көрүнүп турат. Краска кандай, роднойбу? Частичный берилген дең, э? Бир аз краска берилген экен. Негизинен жакшы көрүнгөн унаа. Достор, базарда баа болуп жаткан унаанын баасын көрөлүчү, кандай болуп жатат, канчага сүйлөшүп жатышат, көрөлүчү. Канчага сүйлөшүп жатат экен? 67,5. 67,5 миң кылып атат экен алуучу. Сатуучу азырынча бербей атат го дейм. Экөө 500 сом талашып турат экен. Ушундай баалар, достор. 2005 жылы чыгарылган. Неме кылбастан ремонту жок. Мына ошентип сатылды, достор, 67,5га кетти ушул. Кечиресиздер, достор, сиздерге бир аз туура эмес маалымат берип алдык. 167,5га кетиптир. Кондиционер бар экен, подогрев сиденьялар бар экен. Кореядан келген мына ушундай Деу Матиз экинчи кузовдогу унаа, 2005 жылы чыгарылган. Менимче, базарда ушул эле баа болду го дейм бүгүн, э? Деу Матиз экинчи кузовдогуларды көрөбүз, достор. 130 миңге берип берем деп мына ушул унааны айтып жатат. 2009 жылы чыгарылган. Номер телефондорун жазып алыңыздар. 555 35 88 98 номерге чалсаңыздар болот. Кореябы же Россиябы бул? Өзбекстан деп айтып жатат. Коробка механика. 142 миң километр жүргөн экен. Салонду көрдүңүздөр, кожа салон. Жакшы десек да болот. Электропакет, эки алдыңкы терезе. Сырткы көрүнүштөрү унааныкы жакшы экен. Чалыңыздар. Деу Матиз экинчи кузовтогуну көрөбүз, достор. 2002 жылы чыгарылган, баасын 118 миң кеми бар деп турат экен. Номер телефондору 779 44 52 44 номерге чалсаңыздар болот, достор. Мунун сырткы көрүнүшүн көрүңүздөр. Жагып калган болсо чалыңыздар. Электропакет, эки алдыңкы терезе. Мына ушинтип базардын четине дагы чыгып бара жатабыз. Азыр ушул унааны дагы сурап көрөлү. 2005 жылы чыгарылган экен. Баасын канча деп атасыз? 170 миң кеми бар деп турат экен. Азыр бул агабыз кызыгып көрүп жатат. Сырткы көрүнүштөрү жакшы. Мотордун жүрүштөрү дагы жакшы экен. Бир басканда жүрүп жатат. Менимче, мотору дагы жакшы эле экен. Мына, кадырман көрүүчүлөр, сиздер менен Деу Матиз унааларын көрүп чыктык. Унаалар аябай эле көп. Мен сиздерге кыскача болсо дагы маалымат берип чыктым. Андыктан биз менен ар дайым чогуу болуңуздар, бизден алыстабаңыздар. Видео жакса лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазыңыздар. Башка WhatsApp группалардан, башка соц тармактардан таркатып койсоңуздар дагы болот, урматтуу көрүүчүлөр. Кийинки чыгарылыштарга чейин аман туруңуздар.